Hepinize iyi günler. Bardığınızlarga kutmandуу күн. Бүгүнкү чыгарылышта биз түркчө, бирок кыргызчага окшош сөздөрдү карап чыгабыз. Ошол аркылуу биз сөз байлыгыбызды көбөйтүп, түркчө дагы батыраак сүйлөгөндү үйрөнө алабыз. Бул канал сиздерге жаккан болсо, лайктан басып, комментарий калтырып жана каттала кетүүнү унутпаңыздар. Анткени кийинки чыгарыштарда сиздерге келип турат. Өздөрүңүздөргө жазып алсаңыздар да болот. Жакшы эс тутумунда калат ошондо. Баштадык. Чай, кадимки эле чай, Yüzüm, жүзүм. Чорба. Кээ бирөөбүз сорпо дейбиз, кээ бирөөбүз шорпо дейбиз. Бакче, бакча. Үтүктү үтүү дешет. Эшек, кадимки эле айбан, эшек. Лампаны ламба, ламба. Патлыжан, карпуз, фындык, араба. Алар машинаны араба дешет. Адрес, Августос, доктор, сандык. Ошондой эле лимонду алар деле лимон дешет. Март айы. Миллион, мюзик, палто, парк, сигара, телефон. Пакет, турист, креди, биз кредит дейбиз, алар креди. Магаза, магазин. Гел, гит, ят, көтү. Эми бул жаман сөз деп болушу мүмкүн, бирок аларда ошондой сөз колдонулат. Бул жаман деген маанини билдирет. Чок. Чок деген бизде оттон кийин калган кызыл чок, күйгөн чок. Бул түркчө абдан дегенди билдирет. Мисалы, мен сени чок seviyorum. Мен сени абдан жакшы көрөм. Же болбосо чок sevindim, абдан кубандым. Колтук, бул отургуч. Кадимки эле мисалы, самолетко отурсаңыз билетиңизде колтук номери 13 деп жазылып турат да. 13-чү отургучка отурасың деген маанинде. Gelin, et, canım, süt, çay iç, жума. Ушул сөздөр окшош эле айтылат. Түркчө дагы башка сөздөр дагы бар, бирок эң көп окшошуп кеткен сөздөр ушулар. Сиздерге пайда алып келет деген ойдомун. Жана каттала кетүүнү, комментарий калтырууну, жакса лайк басууну унутпаңыздар. Сак саламатта оорубастан жүрүңүздөр.